Özünün Twitter'dagi barакчасына Израилдин премьер-министри Нетаньяхуга кайрылып, Нетаньяху аларга тозокту бир көргөзчү деп палестиндиктерди бир шорлотчу дегендей кылыптыр. Петерсон жана ошол сыяктууларга эмне деп жооп кайтары элеңиз? Аллах Кур'анда айтат. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. Алардын кектешүүсү ооздан чыккан сөздөн ачык айкын көрүнүп турат. Жүрөктөрүнүн дүпкүрүндөгү тагы кеги абдан чоң дейт. Мен ал кишинин видеолорун мал көрүп коюп аткам. Ооба, анын айткан нерселеринде позитивдүү жактары да бар. Бирок көп нерсе анын сөздөрүндөгү дем палестиналык агайыны эже карындаштарга каршы болгон сионизмди жактаганы ачык көрүнүп турат. Аны мындай каршы маанайы мурда эле көрүнчү. Кечээ жакындагы билдирүүсү ал киши гана эмес, биздин көпчүлүк саясатчылар жана псевдо философторубуз болуп аткан реалдуулуктарды өтө бир бурмаланган алкак менен карашат экен. 80 жылдан берки палестиндиктердин куугунтукталышын, 80 жылга созулган колонизацияны, 80 жыл бою уланган мусулмандардын жерлерин каратып туруп эле басып алган фактыларды кантип четке кагышат түшүнүксүз. Атүгүл мусулман эмес эле Нельсон Мандела жана башка саясатчылар деле палестиндиктерге жасалып аткан мамиле апартеидтердин режиминдеги африкалыктарга кылынган кор мамиледен дагы жаман болуп атат дешти го. Ушул реалдуулукту кантип байкамаксан болушат? Палестиндер жөөттөрдүн сокусуна жооп кылып койсо эле, жөөттөрдүн басмырлоосун дароо унутуп калышат. Жакшылап карай турган болсок, Палестинадагы чындыкты чагылдыруу маселесинде дүйнөлүк маалымат каражаттары тиги жөөттөр гана жабыр тартып аткансыгандай өңүттө бир бетке маалымат таратылып, реалдуулук бурмаланууда. Бул бир тараптуулукту бузууга мезгил жетти. Келгиле жалпы картинаны карап көрөлүчү. Маселенин өзөгү палестиндик агайын эже карындаштарыбыз ал аймактагылар 3 мыңдан бери алардын өмүрлөрүнө, өздөрү жашап аткан жерлерине караандай эле кыянатчылык, зомбулук болуп келатат го. Бул көрүнүш канчага чейин уланышы керек? Дүйнө палестиндиктердин жардам бергиле деп жалынган үнүн укмаксанга салып койду. Мен Палестин жергесинде бир нече ирет болуп палестиндиктер менен сүйлөшкөмүн. Эмне үчүн палестиндик диаспоралар бүтүндөй дүйнөдө жайнап кетти? 10 миллиондон ашуун палестиндиктер азыр жер жүзүнө чачырап тентип жүрөт. Алардын аталары, чоң аталары үйлөрүнөн кете албай, үйлөрүнүн ачкычтарын камдап үйүбүзгө киребиз деп үмүт этип жүрүшөт. Аларды неге байкамаксан болушат? Ошол тараптын дагы үнүн угалы деген эч ким жок. Газа чөлкөмү ачык асман алдындагы түрмөгө айланганын эч ким көргүсү жок. А бул сөздөр кимдики билесиздерби? Биздин Американын 39-чу президенти Джимми Картердин сөзү. Кезинде Американын ошоңку президенти Джимми Картер Палестина аймагына барып, бул дүйнө жүзүндөгү ачык асман астындагы эң чоң түрмө деп айтыптыр. Миллиондогон адамдар алакандай бир жерге тыгылып, четтери зым тикендер, дуалдар менен тосулган. Алар кандай оор шарттарда жашап атышканын, миллиондогон качкындар пааналаган лагерлердеги жанчыдагыс абалды неге эч ким көрбөйт? Субханаллах. Мен тигил кишиге берчү жообум Аллах Кур'анда мынткен. Кара ниетиңер менен кошо өлгүлө деген аятта. Мен да ошентер элем. Чыныгы абалды көрбөй бурмалап, элди кордогондордун эсебин Аллах өзү берет. Аллах азза ва жал палестиндик туугандарыбызды коргосун. Аллах субханаху ва таала ондогон жылдар бою куугунтукталып келаткан палестиндиктерге жеңиш берсин. Куугунтукталып курдулган палестиндиктердин жеңишине күбө бололу. Аллах азза ва жал бизди ошол чөлкөмдөгү жакшылык сооптордун себепчиси кылсын. Амин. Урматтуу достор, бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткан адамдардын колдоосу менен чыкты.